Бүгүнкү биздин бирикмебизди тарыхый кырдаал шарттап, аныктап турат. Ошон үчүн биз бир платформанын негизинде биригип жатабыз. Ал платформа — Ата Мекен. Бул жерде жаштардын күчү, акылы, энергиясы, анан такшалган саясатчылардын баскан жолу, тарыхы, тажрыйбасы. Бирдей көз караштагы адамдардын биримдиги, бирдей тилектеги адамдардын тилектештиги жана бирдей максаттагы адамдардын ынтымагы деп билем. Кыргызстанды ушу кубаттуу парламент, кубаттуу өкмөттү кураганга биздин кайратыбыз да жетет, күчүбүз да жетет, биз андан коркпойбуз. Кыргызстандын келечеги чоң. Биздин ушу элибизге, жерибизге ушу бир чогуу биргеликте жаңы дем берели.